СССР. Майор милиции Момкулов. Алло, здравствуйте, милиция. Можете нам Деда Мороза найти? Мы же не ищем Деда Мороза. Ну вы же милиция, вы же сможете? Постараемся найти. Угу, до свидания. Также теперь. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен Бишкек шаардык милициянын кайгылуу кызмат башкармалыгынын өздүк курамынын атынан чын жүрөктөн куттуктаймын. Келе жаткан жаңы жылыбыз жакшылыктын, молчулуктун, токчулуктун жана тынчтыктын жылы болсун.